Салам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу KG Продаж каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Бишкек шаарындагы ит базарга келдик. Ит базарда бүгүн индуктардын, тооктордун бааларын билгени келдик. Союла турган индуктар бар экен. Мына индуктардын баалары канчадан, байке? Индуктардын баалары 1400дөн. Мына ушулар 1400дөн да? Жаш короздар. Жаш короздан экен. Эттери дамдуу болсо керек жегенге, жаштары. Эт да жумшак. Мына тооктордун баалары канчадан? Тооктордун баалары 350, 400. 350, 400. Да, тоок базар бар деп атты беле? Жок, ошол бияка көчкөн, бияка көчкөн эмес да. Ошол жерде бир. Азыр эле айтты эле да. Ошол жерде бар деп. Бул жакта да чоң чоң индук экен. Мына короздордун баалары канчадан болуп атат? 500. 500дөн. Кабаздар канчадан баалары? 700дөн да. Кабаздардын баалары 700дөн, короздор 500дөн. Тооктордун баалары канчадан? 100 сомдон берем. 100 сомдонбу? Азыр. Арзан экен да. Ап арзан берип кетип атам, могу жети, алты, жети эле калды. Биз азыр ютубка тартабыз да, если клиенттер болсо келишет да. 100 сомдон токтук тамаша. 100 сомдордон да. 350, 500. Короздор. 350дөн. Короз 500дөн экен да. 400дөн, 500дөн, ар кандай да. Домашныйлар. Күндүк албайсың. Жаңы жылга чейин келип алып алсаңыздар жакшы болот. Жаңы жылдан кийин тооктор да кымбаттап кетет экен баалары. Чоң чоң тооктор бар экен бул жерде, короздор. Номериңизди айтып коюңуздар, номериңиздерди жазып коеюн. 0708. 0708. 40. 40. 46. 46. 00. 00. Ушул номерге чалып байланышып келсеңиздер болот. Тооктор арзандан экен. Номериңиздерди айтып коюңуздар. Номерибиз 0550. 0550. 677. 677. 368. 368. Ушул номерге байланышып Ошол чалып. ит базарга келсеңиздер болот. Ош базарда ит базар. Мына коёндордун баалары канчадан? Коёндор 300дөн, 400дөн. 300 сом, 400 сомдон да. Мына ак индуктар канчадан? 1000 сом. Булар ургач окшойт, э? Ургач. Мына короздор жок, ак короздор? Алар 350дөн. 350дөн. Бул жакта индуктар 1000ден экен да? 1000 сомдон. 1000 сомдон. Ургач индуктар экен. Ургач.